Лабораторияда мажиш не кылат болду экен? Барып билип келейинчи. Жармалбек, качан коюсуз журналисти? Эмне булар ар кандай чисте болот? Мен билем да булар эмнеге андай. Компот окшоштубу? Бут каяктан пайда болот? Муну гантель катарда колдонсок болот экен, э? Ооба. Жактоо. Мадиш, негизи элечи бүгүнчү эки укмуштуудай эксперимент жасап салдык, э? Биз бомбабыз да. Тармабайке, негизи эле мен жүргөн жер бомба да. Баластан каналында. Билесиңби көрсөтүүсү.